Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Урматтуу мусулман бир туугандар, бул дүйнөдө таваккул кылып жашоо, Алла Таалага дайыма тобокел менен жашоо, бул Алла Тааланын сүйгөн пенделери кыла турган, Алла Таалага жага турган амал болуп эсептелинет. Хаким ибн Асам деген улуу заттан сураган экен: сен таваккул, ушундай таваккул, тобокел кылып жашайсың, ушу тобокелди кайсы иштерде сен ишке ашыра алдың дегенде, мен төрт нерседе толук ыйман келтирип туруп тобокелди ишке ашырдым деген экен. Биринчи нерсеси: менин ырыскымды менден башка эч ким жеп кое албайт, менин ырыскымды бирөө алып кое албайт дегенге толук ыйман келтирдим дагы, жүрөгүм тынч болду деген экен. Ошон үчүн ырыскы үчүн бирөө менен талашып, ырыскы үчүн бирөө менен жаңжалдашып, ырыскы үчүн өзүмдү кайгырып, ооруга дуушар болуп, ырыскы үчүн ушундай бир жаман нерселерден алыс болдум деген экен. Экинчи нерсе: менин кыла турган ишимди, ибадатымды, менин кыла турган көчөдөгү ишимди башка киши мен үчүн күйүп кылып бербейт дегенге толук ишендим дагы, дайыма өз ишимди жакшы кылганга аракет кылдым. Мечиттерге чуркадым, намазымды жакшы окудум, орозомду туттум. Бул үчүн менин бул ишимди башка бирөө кылып бербейт. Баламды бирөө келип кичине бир нерсе бериши мүмкүн, бирок мен сыяктуу балама күйбөйт дедим дагы, көчөлөрдө амал кылып иштеп, адал эмгек менен балдарымды бактым, муну ишке ашырдым деген экен. Андан кийин үчүнчү нерсем: менин ажалым мени күтүп турат, бир күн келем, канчага чыгам билбейм, ал белгисиз нерсе, Алла Тааладан башка эч ким билбей турган нерсе. Бир күнү баары бир ажалга жолугарыма толук ишендим дагы, ошо ажал күнүмө, өзүмдүн акырет күнүмө азык топтогонго болушунча аракетимди кылдым дептир. Төртүнчү нерсе: Алла Таала мени уктап атканда да көрүп турат, ойго жүргөнүмдө да көрүп турат, жеген ичкенимде да көрүп турат. Алла Таала жердин астына кирип кетсем да көрүп турат, асманга учсам да көрүп турарына толук ишендим дагы, Алла Таала мени күнөө иштерде көрбөсүн деп, күнөөлөрдөн алыс болгонго аракет кылдым деген экен.